Аристократия. Салам, достор! Аристократия — бул башкаруунун бир түрү. Мамлекеттеги негизги нерселерди коомдун асыл өкүлдөрү гана чече алган. Алар кимдер болгон? Алар белгилүү бир үй бүлөгө, фамилияга, урууга таандык адамдар болгон. Алар элдин арасында өздөрүнүн байлыгы менен, билими менен, маданий артыкчылыктары менен айырмаланып турган. Аскердик башкармалыкта дагы көптөгөн аристократтар болгон. Мисалы, байыркы Римде патриций уругу гана аристократтар болуп эсептелген жана сенатта орун алышкан. Афинада болсо эвпатриттер болгон. Жалпылап айтканда, аристократия — бул үй бүлөлүк тарыхы, жери, байлыгы, акылы болгон адамдардын муундан муунга өткөрүп берген, өздөрүнүн мураскерлери менен башкарып келген адамдарды аристократтар деп аташкан.